Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер Автосанча Корея. Мына бүгүнкү чыгышта бизде Hyundai Porter 2, 2021 жылкы, автомат, типтроник. Машина өтө ак түстө, жакшы, 2.5 дизель, Евро 6 мотордо. Бир сыйра круговой обзор кылып көрсөтөйүн. Комплектациясы жирный деп айтсак болот, хай супер комплектацияда. Бортунда ички листтери жок экен, үч листи жок экен. Ошо ич листин салып койсок болот. Ички абалдары таза экен, кожаный салон, комплектациялары жакшы, видеорегистратор болсо, ичтери таза экен. Бул жактарын көрсөтөйүн. Ушул жеринде могу мордасы алмашыптыр да, морда менен крыло алмашкан экен. Анда ошо болттор буралып турат, ошо замена болгон экен. Так, бул жакта эмелери, пломбалары мына турат. Бир сыйра эмесин деле, краскаларын деле көрсөтсөк болот сиздерге азыр. Бул жакта большой, маленький запаскалар турат. Машина өтө сонун, товарный види бар экен, туугандар, аппак, мощный. 2021, 9-ай. Машина состояниялары деревянный, пластикте турат, мультируль полный. Бул жактары пробег, оригинал пробеги 133 миңде. Подогрев сиденьясы бар экен, обдув сиденья да бар экен, туугандар. Подогрев руля, подогрев зеркала, штатный магнитофон, блютуз, aux, USB, антизанос, держатель полосы, кондиционер, печка, держатель полосы. Ошо, туугандар, машинанын состояниясы өтө сонун экен. Моторунда эч кандай эмеси жок, ошибка машибкалар жок. Мына машина как положено иштеп атат. Типтроник, мына типтроникке түштү, бир, эки. Коробка мощный, коробкасы да жакшы, туугандар. Ошо Портер кызыккандар болсо, чалыңыздар, жазыңыздар. 2021 жылкы типтроник, туугандар. Кореядагы баасы 9500 доллар, туугандар. Жол кире 1700, растаможкасы болсо где-то 1300, 1400 доллардай чыгып калат. Оформление 600 доллар. Кимге туура келсе, чалыңыздар, жазыңыздар. Сиздер Автосанча Корея. Менин YouTube баракчама жазылыңыздар, класстан басып коюңуздар, туугандар.